жашоо сабагы рубрикабызга келе турган болсок, бүгүн бизде бактылуу өлөт коомунун негиздөөчүсү Гүлнур Бердибай кызы эжекебиз келген. Саламатсызбы? Бердибай кызы. Берикбай. Кечирим сурайм, Гүлнур Берикбай кызы конокто, саламатсызбы? Бүгүнкү биз сөз кыла турган тема, ардактуу көрөрмандар, көңүлү деген темасынын үстүндө сүйлөшөбүз. Адамдын негизинен эле көңүлү бул абдан баалуу нерсе. Ансыңар да келиңиз, сизге сөздү берейин. Туура айттыңар. Көңүл жашоодо өтө чоң негиздүү, ушу жашоого өтө чоң таасирин берчү күчтүн бири. Көңүл кандай болсо, ошол көңүлдүн менен жашоо калыптанат. Ошол элибизде эзелден бери мындай ушул көңүлгө өтө чоң баа берип, ушул көңүлдү гүл менен салыштырып айтып жүрөт да, анан ушул көңүлдүн чоң күчү менен адамдын адам жашоосун калыптайт. Бир эле учурда, бирдей эле жагдайда туруп, адам ушул жашоону эки башка кабыл алуусу мүмкүн да, көңүлүнө жараша. Эгерде адамдын көңүлү чөгүнкү болсо, жашоонун жаргы көрүнбөй, баары эле күңүрт түстө болуп, ага шык берчү, көңүл берчү нерсе табылбай калат да. А көңүлү көтөрүнкү болсо, адамдын жашоосу дагы өзүнүн жашоого болгон көз карашы дагы өтө жарык, жаркын болуп турат да. Анан ушул көңүлдүн чөгүүсүндө адам көп учурда өлүмгө чейин жетет да. Жагдайды анык баалап түшүнбөстөн дагы көңүлдүн чөгүүсү менен дагы өзүнө чоң туура эместиктерди алып келип алат. Эгерде көңүлүң болбосо, адамда жашоо кыйын. Кандай иш көңүлүнө тартпаса дагы, кандай ишти ага тартуулабасын, ал иш көңүлү жок жасалган иштин ажары ачылбайт. Деги эле адамга башка көрүп турган ошол иштин үзүрүн алчу адамга дагы, жасаган адамга дагы такыр көңүлү көңүл жок жасалган нерсе майнап чыгарбайт да. Көңүлү көтөрүнкү адамдын жашоо ыргагы көчө айтылып кетти болуш керек, жашоо ыргагы бийикте болот. Жашоонун ыргагы бийикте болгон адамдын иши дагы, кыймылы дагы, көрүүсү дагы абдан бир жакшы нерсени тартуулап, жеке эле өзүнө эмес, ошо курчап турган адамдарга дагы өчөтө чоң таасирин берет. Элибизде сөз бар: көңүлүм ооруду, көңүлүм жабыркады, же көңүлүм көтөрүлдү деген сөздөр бар да. Канчалык адамда көңүлүм ооруду деген адамдар көп болсо, жашоо муңга бата баштайт да. Көңүлүм көтөрүлдү деген сөз элде көп болсо, жашоо шаңдуу боло баштайт. Анан ушул көңүлдүн таасири менен ушул көңүл коюлуп, ушул көңүлү менен жасалган иштин баары өзүнө эле эмес, башкага дагы жакшы бир маанайды, жакшы бир ийгиликтерди тартуулап турат да. Ушул жашоодо адам көңүлгө көп кээде көңүл урбай, көңүлү жок иштеп, ушул көңүлүнөн ордун таппай бушайман болгон адамдар көп да. Анын себебин өздөрү да түшүнбөйт. Эмне үчүн бирдей эле жагдайда туруп, бирдей эле мүмкүнчүлүктө туруп, бирөөнүн маанайы жарык, бирөөнүн маанайы басынкы? Ал көңүлгө чоң таасирин берчү дагы чоң бир себептин бири бул эң өзөктүү, күчтүү, негиздүү адамдын эки дүйнөсү бар да. Бирөөсү сезим дүйнө, бирөөсү акыл дүйнө, жан дүйнө. Үч ушул акыл дүйнө, жан дүйнө, сезим дүйнө, үч дүйнө бар, бирок ошо эки негизди акыл дүйнө менен жан дүйнөнүн ортомчусу катары сезим дүйнө кетет да, сезим дүйнө отурат. Анан ошол жаны киргенден баштап эле балага сезим дүйнөсү иштей баштайт. Анан ошол башатта көңүлү кандай болсо, ошол көңүл менен бала төрөлүп, анан кийин ошол көңүлү өтө чоң адамга таасирин берип коет да. Мисалы, эгерде энеси ошол бала бүткөндөн баштап көңүлү көтөрүнкү,
куанып, бир сүйүнүп жашаса, баланын маанайы ачык, өтө бир жаркылдаган бала болот да. Эгерде ушул башаттагы көңүлү энеден өтөт да, эненин көңүлү бир чоң кайгыда болсо, чоң мубайым деп турса, анда баланын көңүлү төрөлгөндө ушул таасир бербей койбойт да. Анан ошондо мен түшүнгөнүм боюнча эне кош бойлу кезинде эле өзүнүн көңүлүнө көбүрөөк маани бериш керек да. Бул нерсеге атасы да таасир берет э. Бул нерсеге жашоо таасир берет да. Тек эле атасынан эмес, эми ар кандай жагдай болуп калышы мүмкүн. Ушул көңүл чөгүп аткан учуру ар себептен болот да. Же кайгы басып калат, же турмуштук шарт болуп калат. Ата дагы чоң таасир берет, бирок кээде атанын алы жетпеген жагдайлар болуп калат да. Ошондой муңда жүргөн келин көз жарганда сезсиз түрдө анын сезими ушул балага өтпөй койбойт. Ошондуктан көп учурда жанагы медицинада деле айтып атпайбы, бул деген балага таасирин берет депчи. Анан кийин чоңойгондо бала түнтүрөөк, же болбосо ачык айрым болбой, кичине жанагы күн бүркөлгөндөй болуп, кээде бир жарк этсе, көбүнчөсү булуттун астында болгондой көңүл болуп калат да. Ошондуктан ушул көңүлгө көбүрөөк таасир, башаттан алган таасири чоң негиз берет адамдын жүрүм турумуна, жашоону кабылдоосуна. Кээ бир адамдар көңүлү терс жанагы адамдын ыргагы бар да, ыраазычылык, шүгүрчүлүк анан нааразычылык дегенчи. Ошо көңүлү чөккөн адам көбүнчө нааразы болуп калат да жашоого. Тиги жакшыны көрө албай. Кээде адам, бир адам асманды карап жылдызды көрсө, кээ бирөө асманды карап жылдыздын жарыгын көрө албаганда адамдар болот да. Же болбосо жаан жаап атканда суктанып бирөө жанагы көлчүктөн булутту көрсө, бирөө баткактан башка эчтеке көрбөйт. Ошол сымал жакшыны көрө албаган адамдар болуп калат да, жана нааразычылыкта турган адамдар. Ошо нааразычылыкта турган адамдын көбүнчө таасир берчүсү бул көңүл болот. Анан ошол көңүл көтөрүлгөн сайын иши жүрүп турат. Ал бул жашоонун мыйзамы да, көп адамдар түшүнбөйт көңүлдүн эмне таасири бар менин кызматыма депчи. Көңүлү чөккөн адамдын тоскоолдору көбөйө баштайт. А көңүлү маанайы ачык, жашоого ыраазы болгон адамдын иши дагы илгерилеп, бат-баттан бир жакшы нерсеге кабылып турат да. Анан канчалык көңүлү көтөрүлгөн сайын жашоодогу жаныңдагы адамдарга дагы сен өзүңдү, жарыгыңды чачпай койбойсуң. Анан кыргызда айтат, көңүлдү көңүл калтырган деген бар, көңүлүмдү көтөрдү, көңүлүмдү алды деген. Анан ушул жашоодо эң эле маанилүү адамды бакытка бөлөгөн, адамды чоң жашоого жарыгын берген бул мамиле болот. Анан мамиле курганда дагы адамдын көңүлүн алып курса, жакшы жерден көтөрмөлөп, ылдый чөгүп турган учурда көңүлүн көтөрүп, аласа бересе болгон ишип көңүл алган деген өтө чоң түшүнүк да. Адамдын көңүлүн алган сайын ушул жакшы нерсе кайра өзүңө кайра кайтарылып турат да. Анан ушул адамдын көңүлүн калтырганда бул мындай элестетсе болот да, жанакы бактардын бутагын кыйып койгондой эле. Кыйып койгон бутактан кайра өнүп, кайра бүчүр же жанагы жалбырак өспөйт да. Анан кесилген көңүл адамда ушунча катуу көңүлү калып калса, ал жанагы бутакты кесип салгандай эле болот да. Анан кандай жакшыны тартуулап, кийин ошо көңүлүн кескен адам кандай жакшыны сунуштап атса дагы, бир кесилген көңүл орду толбой калат да. А эгерде көңүлү ооруса, ал жанагы бактагы кичине бутак ийилип сынып, бирок деген жашоосун уланта берет го, кайра эле ийрейип алып деле чыгып бүчүр байлай берет. Көңүлү ооруганда ал толот, ошол жанагы бактагыдай болду эле, ийри болсо дагы мындай ийрейип алып деле бир бутак байлап кете берет го. Ошол көңүлү ооруса, аны деген кичине өзгөртсө болот. Ал көңүл калтырган жашоодо өтө чоң таасирин берет да. Мисалы ар бир адамда бар, бир
нерседен көңіл қалды, сүттен көңіл қалды деп қойылды. Сүтті ақылы менен түшініп тұрады, алабдан полезный продукт өмелі. Керекті азық. Аға өте пайдасы чоң, а бірок егерде көңілі қалып қалса, оны ақылы жетіп тұрса дағы, ұшыл сүтті чалба қалады. Анан көңілі қалған кеші, ұшыл қайра қайтылып барғанда дағы ақылы менен, ал кеші менен сөйлеуші алады, бірок сезімі болба қалады. А көңіл менен берген айтқан сөз, көңіл менен берген белек адамға чоң таасирин беретті. Анан ошондуктан ошол жашоодо мамилени сактап көңүлдү көңүл бөлүп ар бир адамга көңүлүн таап же болсо мамиленинге көңүл буруп жашаган оң. Аны деген бул жаш кезекте көп адамдар түшүнбөйт да көңүлдүн ордун, көңүлдүн маанисин. Анан ошол көңүлгө чоң маани берип көңүлүн калтырбай, көңүлүн оорутпай мамилени курса абдан жакшы болот эле да. Анан ушул жашоонун сабактарын алган адам өзүнүн жашоосунда башка бирөөнүн сабагы менен жашаганда ал өзүнүн жашоосунда ийгиликтер көп болот. Ошондо ар бир нерсеге көңүл менен карап, эгерде көңүлсүз караса ал нерсени кандай үйрөтүп атса дагы көңүлү жок болсо ал нерсени адам үйрөнө албайт. А эгерде көңүлдөнүп иштесе, көңүл менен бир жакшы нерсени тартууласа ал жашоого өзүнүн чоң таасирин берет да. Анан ошол көңүл жөнүндө мен көп нерсени айткым келет, эгер убакыт чектелүү болсо мен ушул суроолор болсо. Рахмат, абдан жакшы сөз болду десек болот. Биздин көрөрмандарыбызга да абдан жактуу болуш керек. Негизинен эле чындап эле адамдын көңүлүн эч качан калтырбаш керек. Көңүл соолса ички жан дүйнөбүз да муздап калат эмеспи? Ансы кандай келиңиздер, эмнени сепсек ошонорус, андыктан жакын адамыбыз болобу, айтор тааныбайбызбы? Айтор, негизинен эле адамзатына көңүлүн калтырбай жакшы мамиле, жылуу мамилени жана жүрөгүбүзгө ар дайым сүйүүнү, жактырууну, жылуулукту гана тартуулап жүрөр эле. Ал эми бүгүн болсо көңүл темасына бактылуу өткөнүн негиздөөчүсү Гүлнур айым келип бизге жакшы сөздөрдү айтып берди. Сизге ыраазычылык билгизебиз, ден соолукта болуңуз дейбиз.